Саламатсыздарбы! Менин атым Болотканова Аделя. Мен Бишкек башкы архитектуранын Бишкек кадастр жана геомаалымат бөлүмүнүн адисимин. Биз азыр Александр Железнов атындагы көчөсүндө турабыз. Александр Железнов — советтик жана кыргыз мамлекеттик ишмери, соода министри, Кыргызстандын эмгек сиңирген экономисти, Бишкектин ардактуу жараны. Ал азык түлүк коопсуздугу, топтоо сактоону камсыз кылуу, мамлекеттик материалдык резервдин товардык материалдык баалуулуктарын пайдалануу сыяктуу тармактарда чет мамлекеттер менен ишкер мамилелерин өнүктүрүүгө чоң салым кошкон. Анын аты менен Бишкек шаарынын бешинчи кичи микрорайонунун көчөсү аталган. Бул көчөдө орто кабаттуу жана жеке турак үйлөрү жайгашкан. Жолдун узундугу 1 километрге жетпейт. Биздин көчөдө эки мектеп жана бир бала бакча бар. Эң маанилүүсү, биздин көчөдөн абдан кооз тоолор көрүнөт.